Терроризм бул саясий, диний, идеологиялык максаттарда жарандарга, мамлекетке же эл аралык коопсуздукка каршы жасалган зомбулук, коркутуу жана террорду колдонуу. Терроризмдин 3 түрү бар. Мамлекеттер аралык терроризм. Бул түрдө терроризм бир өлкөнүн жарандыгы же өкмөтү тарабынан башка өлкөгө каршы жасалат. Уюшкан терроризм топтор тарабынан уюштурулган террордук актылар, мисалы радикалдык, диний же саясий топтор. Жеке терроризм жеке адамдар тарабынан жасалган террордук актылар. Терроризм коомдук коопсуздукту бузуп, элди коркутуп, мамлекеттердин ички жана тышкы саясатына терс таасирин тийгизет. Террордук актыдан сактануу жана коопсуздукту камсыз кылуу үчүн ар бир адам жана коом тарабынан көрүлүшү керек болгон бир нече негизги чаралар бар. Окуу жана маалымат алуу, тышкы коопсуздук жана жергиликтүү мыйзамдарды билип, алдын ала сактануу үчүн маалымат алуу керек. Коопсуздук боюнча билдирүүлөрдү уга билүү. Коомдук жерлерде өзгөчө сак болуңуз. Көп адам чогулчу жерлерде, анын ичинде соода борборлорунда, коомдук транспортто жана коомдук иш-чараларда сак болуңуз. Эгерде коопсуздук кызматкерлери кандайдыр бир коопсуздук чаралары жөнүндө билдирүү жасаса, аларга баш ийиңиз. Шектүү буюмдардан алыс болуңуз. Шектүү буюмдарды көргөндө дароо жергиликтүү милицияга же өзгөчө кырдаалдар кызматына билдирүү бериңиз. Шектүү буюмдар көбүнчө кыймылсыз, күтүлбөгөн жерлерде болушу мүмкүн. Өзүңүздүн жүрүм-турумуңузду өзгөртүңүз. Паникага түшпөөгө аракет кылыңыз. Кандайдыр бир кооптуу кырдаалда сиздин тынч болушуңуз жана логикалык ойлонуңуз зарыл. Өзгөчө кырдаалдар үчүн даяр болуңуз. 4 негизги куралды билип алыңыз: качуу, жашынуу, коргонуу жана жардамга чакыруу. Өзгөчө кырдаалда кайда качуу керектигин жана коопсуздукту сактоо үчүн кандай аракеттерди көрүү керектигин билип туруңуз. Үй-бүлө жана достор менен анык пландарды түзүп, өзгөчө кырдаалдарга даяр болушуңуз керек. Транспортто абдан сак болуңуз. Коомдук транспортто болушуңуз керек болсо, коопсуз жайда болууга аракет кылыңыз. Сиз кооптуу болуп калсаңыз, өзүңүздүн маалыматыңызды жана төлөм карталарыңызды башка адамдар менен бөлүшпөңүз. Автомобилде болсоңуз, машинаңыздын сыртында күмөндүү же шектүү адамдарды байкасаңыз, тез арада кетүүгө аракет кылыңыз. Эгерде террористтик акт болорунун күбөсү болсо, дароо жардамга чакырыңыз. 102 милицияга, 110 терроризмге каршы күрөшүү үчүн атайын кызматка чалыңыз. Сак болуңуз жана маалыматыңызды так бериңиз. Милицияга жана коопсуздук кызматкерлерине кырдаалды түшүндүрүп, кылмышкерлердин жүрүм-турумун, көрүнүшүн жана мүмкүн болгон мейкиндиктерин так сүрөттөп бериңиз. Мектептерде, иш орундарында, коомдук жайларда тренингтерди өткөрүп туруңуз. Коопсуздук боюнча мектептерде, иш орундарында жана коомдук жайларда регулярдуу тренингтерди уюштуруу террордук актыларды алдын алуу үчүн маанилүү. Тартип жана мыйзамды сактоо. Терроризмге жана экстремизмге каршы күрөшүү үчүн ар бир адам мыйзамдарга жана коомдук тартипке баш ийиши керек. Кыргыз Республикасынын кылмыш кодексинде терроризмге катышуу жана аны уюштуруу үчүн белгиленген жазаларга байланыштуу бир нече беренелер бар. Кыргыз Республикасынын кылмыш кодексинин 233 беренеси. Аталган беренеде терроризмди уюштурган жана ага катышкан адамдар үчүн жазалар төмөнкүлөргө бөлүнөт. Биринчи, террористтик аракеттерге катышуу, мисалы террордук топторду каржылоо, террористтик актыга даярдык көрүү. 3 жылдан 7 жылга чейин түрмөгө камоо жазасы каралган. Экинчи, терроризмди уюштуруу. Эгерде адам терроризмди уюштурса, мындай кылмыш үчүн жазалар кыйла оор болот жана 10 жылга чейин камакка алуу мүмкүн. Үчүнчү, террористтик актыларды ишке ашыруу. Эгерде адам өзүнүн аракеттери менен террордук актыларды ишке ашырса, ал учурда жазанын деңгээли жогору болот. 5 жылга чейин түрмөгө камоо же өмүр бою түрмөгө камоо жазасы белгилениши мүмкүн. Кылмыш кодексиндеги жазалар коомдук коопсуздукту сактоо максатында кабыл алынган. Ушул себептен терроризмге катышуу менен алектенген адамдар үчүн жазалар абдан катуу. Андыктан жүрүм-турумубузду көзөмөлдөп, террордук коркунучка кабылып калбай, сак бололу. Сактансаң, сак болосуң.